Майлысуу шаарындагы уран калдыктары көмүлгөн жерлерде рекультивациялоо же болбосо кооптуулукту жоготуу үчүн учурда техникалык, экономикалык негиздемелер иштелип жатат. Келерки жылдан аталган жайда уран калдыктарын зыянсыздандыруу иштери жүрө баштайт. Бул иш-аракеттерди Европа биримдиги гранттык чогулган акчалардын эсебинен жүргүзмөк болууда. Евросоюз менен жумуш башталды. Булар өздөрү конкурс жарыялап, ТЭОсун чыгарганга Германиядагы бир фирма жеңип алып, азыр ТЭОсун иштеп чыгып атышат. Ал жерге 3 миллион евро, божомол менен 3 миллион евро каралган. Алар ошол ТЭОнун иштеп чыкканга Германия менен. Ошол менен азыр иш жүрүп атат. Эгер алар бүткөндөн кийин быйыл күздө уже рекультивацияны башташты немелер тендерлер жарыяланат. Уран калдыктары агын сууларга жакын жерлерге көмүлгөн. Мындан улам сел келсе реактивдүү заттардын сууга кошулуп кетиши ыктымал. Бюджеттен эл аралык уюмдар тарабынан бөлүнгөн миллиондогон каражаттар ошол суунун жээктерин бекемдегенге коротулуп келет. Бирок аны кайра эле каттуу келген сел жууп кеткен көрүнүштөр көп катталат. Башкача айтканда, сууга кошо жыл сайын миллиондор агып кетип жатат. Сайыз бузулгандан бери эле ушу жылда акчалар бөлүнөт да, чоң суммада акчалар бөлүнөт ушул тармакка. Мен эми как ошол шкафтарда жашаган жаран катары айтайын да, ну эч бир түгөнбөй койду да бул калдык. Качан бүтөт бул? Акыры барбы өзү бул? Жылдагыдай жээктерди гана тоскунга эмес, бул ирет ири өлчөмдөгү каражат жумшалары пландалууда. Европа биримдиги Борбор Азиядагы уран калдыктары көмүлгөн жети эң кооптуу делген жайды тандаган. Ага Кыргызстандан Минкош, Майлысуу, Шекафтары да кирген. Жалпы бул жети жай үчүн 80 миллион евродон ашык каражат керектелет. Алардын ичинен эң кооптууларынын бири эсептелген Майлысуу үчүн эле 30 миллион евро жумшалары айтылууда. Эгер бул иш аягына чыкса, Майлысуудагы уран калдыктары биротоло зыянсыздандырыларын өзгөчө кырдаалдар министри ишендирүүдө. Биз ушул проект менен толук Майлысуу менен шкафтарды толук жабабыз деген ойдобуз. Куда халасы ушул менен бүтөт. Майлысууда 200 жакын үй бүлөдө майып төрөлгөн балдар бар. Кылым шам уюму жүргүзгөн иликтөөдө алардын ар түрдүү онкологиялык оору менен жабыркагандары, уран калдыктарынан чыккан уулуу заттардын адам баласына берип жаткан таасири көрсөтүлгөн. Башкадагы рак оорулары, онкологиялык оорулар чыгып калып атат, анан нерв оорулары чыгып атат. Неме баягы жүрөк оорларын баягы түздөн түз ошого тиешеси бар деп айтып атышат. Майлысууда кансыз согуш жылдарында 1946 жылдан баштап 22 жыл бою 2 гидрометаллургиялык завод иштеп уран өндүргөн. Завод 1968 жылы жабылган. Кутман Маматазимов, 5-канал.